Ассаламу алейкум, достор! Мен бүгүн сиздерге могу алдыңкы фарлар, поворотниктер, анан могу включатель фара, сигнал, газ, ошол жөнүндө айтып бергим келип атат. Приборлор жөнүндө, буларды кантип кошулат, кайсы жерге кошулат, ошону мен сиздерге көрсөтүп берем бүгүн. Мына, биринчи прибордон баштасак, мынакей, прибордун зымы мынабу, прибордуку. Приборду коштук. Экинчи прибордон кийин могу фарды кошолу, включатель фар. Мына, включатель фарды кошобуз. Включатель фар мунуку. Мына, энди кийинкисин айтсам, мен сиздерге замокту көрсөтөйүн. Могу замок. Сиздер айтасыздар, эмнеге эките замок деп. Эки замок дегени бул замоктуку, бул самосвалдыкы. Ошон үчүн бул эки жолу ачылат. Муну буга кошобуз. Мына, коштук. Кийинкиси включатель фарды коштук. Эң кийинкисине могу сигнал, поворотник, могу дальний ближнийди кошобуз. Муну буга кошулат. Карап туруңуздар, мына, бул буга кошулду, бул буга кошулду. Кийинкиси мен сиздерге могу поворот кошоюн. Поворотник, мына, бул поворотник кошулат. Поворотниктер өздөрү өзү эле дайым болуп турат, билесиздер аны. Муну буга, бул буга кошулат. Поворотниктер кошулду. Кийинкиси мигалка. Бул мигалканы кошпой койсоңуздар, мигалка жок болсо, сиздер кайсы жака бурулганыңыздарды өзүңүздөр, бул мигалка поворотко жана үн чыгарып турат. Мына, эмне болуп калды бизге? Могу газдыкы калды. Мына, газ. Газды билесиздер, булар скорость, бир, эки, үч деген скорость. Бул артка, алдыга. Эми муну кайсы жагынан билебиз? Могу кичинекейи, бул артка, алдыга деген белгини берет. Анан бул могу, мен сиздерге айта кетсем, газ. Мына, газды буга кошобуз. Мына, газды кошобуз. Азыр газды кошуп алабыз. Мына, газ кошулду. Кийинкиси бул скорость, бир, эки, үч. Муну буга кошуп алабыз. Мынакей, скорость кошулду. Баарын коштук. Энди бизде кайсы зым калды? Бул сигнал. Сигнал алып келген жокмун мен. Анан айткандай, могу фардыкы калыптыр. Фарды кошобуз. Мына, фардыкы өзүнчө отдельно турат. Мына, фарды кошуп алдык. Бүт баарын кошуп бүттүк. Мына, баарын. Бул сигналдыкы. Бул сиздер жанагындай телефонго койгонуңуздарда зарядник сая турган ушул телефонду коюп туруп, ошого кошуп койсоңуздар, зарядник иштейт. Бул неменики бүттү, газ бүттү, поворот бүттү, бүт баары. Энди аккумуляторго кошобуз. Мына, аккумуляторго кошобуз. Так, аккумуляторго кошобуз. Биздин аккумулятор азыр, мына, төртөө турат: 12, 12, 12, 12. Значит, 12, 24, 48 вольт турат. Аккумулятордо кошобуз. Мен просто муну сиздер кошуп жүрбөңүздөр, мен просто сиздерге көрсөтүп атам, кандай кошулат ошону. Анан үйгө чыгып алып, сиздер да кошуп жүрбөңүздөр, бул опасный. Мына, биз плюсту плюска, минусту минуска коштук. Энди буяка, энди прибор иштейт, карап туруңуздар. Мына, ключту включать этебиз. Включай. Режим Bluetooth. Мына, көрдүңүздөрбү? Бул эмне десеңиздер, бул аккумулятордун батарейкасы кеткен, канча батарейка кеткенин көрсөтүп турат. Бул скорость, билесиздер өзүңүздөр. Бул канча километр саатыга жүргөнүн көрсөтүп турат могу. А бул канча километр жүрдүңүздөр. Бул жаңы чыккан прибор, 2025-чыккан. Бул блютуз менен иштейт. Мына, артында блютузу бар. Бул музыка чыгарат, музыка койсо болот. Мына, музыка койсоңуздар болот. Бул блютуз менен иштейт. Мынакей. Азыр кааласаңыздар, мен сиздерге музыка коюп берип турам. Включай. Режим Bluetooth. Азыр мен сиздерге могуга жанагы айткандай. Bluetooth подключен. Мына Bluetooth'ту биз телефонго коштук. Азыр музыканы включать этебиз. Мынакей, көрдүңүздөрбү, бул музыка чыгып турат. Мына, мынакей, бул жерде немеси бар. Мынакей, көбөйтөбүз. Таласы жазга жарашып керемет карачы, ай, гитарист, келчи жаныма. Көрдүңүздөрбү, музыка чыгып турат. Мен сага жок, жок, жок дебейин. Бул азыркы жаңы чыккандардан, 2025. Сиздер мага суроолоруңуздар боюнча жазыңыздар, мага катталыңыздар. Кандай суроолор болсо, жооп бергенге даярбыз. Рахмат көңүл бурганыңыздарга.